Саламатсызбы! Ставка койгон оюн жок болуп жатабы? Анда сиздерге 1x Games'ти сунуштайбыз. Сиз бул жакта оюндарды ойноп, көптөгөн баалуу белектерди утуп алсаңыздар болот. Андыктан чамдаңыздар. Саламатсыздарбы, урматтуу шоу бизнес сүйүүчүлөрү! Эгерде сиз биздин каналда биринчи жолу болуп жатсаңыз, анда подписаться баскычын басууну унутпаңыз. Бул сиз үчүн оңой эле, а биз үчүн абдан керек. Каналдын өнүгүшүнө салым кошконуңуз үчүн чоң рахмат. Асель Кадырбекова: Ошто дарыгерлерди мажбурлап иштетип жатышат. Ырчы Асель Кадырбекова учурдагы кырдаалга байланыштуу дарыгерлерге ыраазычылыгын билдирип, алардын эмгеги бааланбай атканын жазып чыкты. Анын айтымында, Оштогу дарыгерлерди мажбурлап иштетип, эс алууга чыккандарга акы төлөбөй жатышат. Ырчынын жазганын өзгөртүүсүз беребиз. Кыргызстанда закон иштейби деги. Азыр дүйнө жүзүндө мындай кырдаалга кыргыз элиме чыдамкайлыкты тилеп кетет элем. Бүт медицина кызматкерлери өздөрүн тобокелге салып, элге жардам бергени жүрөктү жылытат. Биздин да медицина кызматкерлери ушундай кырдаалга колдорунан келген жардамын берип жатышат. Таазим кылабыз баарыңыздарга. Ошондой болсо да, Ош шаарында медицина кызматкерлерин мажбурлап иштетип жатышат экен. Кетсеңер, акы төлөнбөйт, үй шартыма байланыштуу деп арыз жаздырып жатышыптыр. Пенсияда болгон, иштеп жаткан кызматкерлерди зона риска деп кетирбестен, кайра иштебесеңер, келип арызыңарды жазып кеткиле деп коркутуп жатышат экен. Мамлекет башчы бүт медиктерге айлык акылары сакталаарын айтканын кулагыбыз менен уксак да, кээ бир жетекчилер башчынын берген буйругун аткарбай, өз башымча болгону бизге дагы деле болсо коррупция токтой электигин билдирет, дейт ырчы.